Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Келиңиздер. Шагай мырза. Кандай? Жакшыбы? Келиңиз. Прорабтарыбыз, Прораб. Жумушубузга жан салып аткан кишилер үчүн. Жакшыраак обзор. Бул жерден, э? Казылган, анан ар жактагы биздин материалдар, техникалар турган жактын баары ошо парковка. Парковка болот, э? Ошолор менен биз баягы азыр элибизде Жүргөндө гана вид болот. Панорама болот экен да? Панорама, панорама, вид кылынат. Баягы келген коноктарды алып жүрүп, сазды кайтып. Шейхтер келеби, сиздер келип алып чыга бересиңер. Бул да өзгөчөлүк. Ооба. Бул да өзгөчөлүк. Кийин эме леводажы. Төрт тарабында минаретти, эки минаретти баштадык уже. Жигиттер, Архитектуралык коопсуздугу менен заманбап мечит курулуп атат. Мына ушул мечитти курууда жакындан жанашып себепкер болгон инсандан Аллахым өзү ыраазы болсун. Кудайым өмүрүнө береке берсин, ден соолугун чың кылсын, алтын баш аман болсун. Жана ушул мечитти курууда мына башында турган агаларыбыз, Алла Таалам сиздерге дагы жашооңуздарга береке берсин, ден соолук берсин, аманчылык берсин. Кудай Таалам күч кубат берсин. Ушул заманбап мечитибиз бүткөнгө чейин Кудай Таалам күч кубат берип, тез аранын ичинде бүтүп, бир жылмайып, жакшы бир кубаныч менен мечиттин ачылышына дагы, иншалла, Кудай Таалам ошол күндөргө жеткирсин. Амин.